акыркы сааттарга алынган жаңылыктардын түшкү топтомун түз эфирде тааныштырып студияда абдумалик базарбаев болом саламатсыздарбы бишкекте психотроптук заттарды ири өлчөмдө саткан интернет дүкөндүн уюштуруучусу кармалды бул тууралуу ички иштер министрлигинен билдиришти алынган ыкчам маалыматка ылайык интернет дүкөн кардарлары менен телеграм аркылуу кат алышып баңги заттарды бишкек шаарынын аймагында жашыруун жерлер аркылуу сатып келген онлайн дүкөндүн миңден ашуун катталуучусу болгон ыкчам тергөө иш чараларынын алкагында 1 май райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан жылқы миң анықталып 12 апрелде кармалган ал интернет дүкөндүн уюштуруучусу оператору жана курьери да болгон тергөөнүн жүрүшүндө психотроптук заттар қатылған жашыруун жерлердин даректери көрсөтүп берген соттук химиялык экспертиза каражат метафетамин мекенин көрсөткөн үчүнчү майда шектүү шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди учурда кошумча ыкчам издөө иш чаралары жүргүзүлүүдө унаа мамлекеттик мекемеси колдонулган жана жокко чыгарылган автоунаалардын номерлерин металл катары сатыкка койду түстүү металлдардын салмагы элүү алты бүтүн ондон тогуз тоннаны түзөт аукцион жыйырманчы июнда өтүп бирдиктүү пакет менен сатылат бөлүштүрүү мүмкүн эмес аукционго катышуу үчүн Тауыштамалар 12-й юнға чейін Бишкек шарының Валиханов көчөсі 2а дәрегіндегі оңа мекемесінде қаулалынат. Ишті уақытысы саат 9.00-ден 18.00 көчейін 1 кг металдың баштапқы басы 100 сомдеп білгіленді. Сатудан түшкен қаражаттың бары мамлекеттік бүджетке қотырлад. Бұлтырда ұшындай аукцион өтіп, 74.6 тонна алюминий 7 миллион сомға сатылған. Қолдың ұдан мамлекеттік номерлерді мыйзамсыз пайдаланууну алдын алуу максатында алар утилизацияланат улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети сүт даярдоо боюнча жашыруун цехтер табылганын кабарлады маалыматка караганда бул цехтин кожоюндары бир нече жылдан бери фермерлер менен заводдорго ортомчу болушуп малчылардын сүтүн заводторго түз жеткирүүсүнө тоскоолдук жаратып келишкен тергөөнүн жүрүшүндө бул ортомчулар сүттү сатып алышып андан ар кандай азыктарды алган соң заводдорго көк сүт жеткирип жүрүшкөнү аныкталган аны менен қатар сүт салықтан қачып качып сумасын жашырып келішкен. Тақталғандай цехтер жылына 140 миллион сомдон ашуын киреше табышып салық қызматына 34 миллион сомға чукул зиян келтиришкен Бұл иштерди уюштургандардын башчысы Қатары шектелген жаран 10 майда қармалып, кылмыш процессуалдык кодексінің 96 беренесіне беренесине қайып бол салынған. учурда мамлекеттик салык кызматы республикалык бюджетке келтирилген зыяндын көлөмүн аныктоо боюнча сатып алуу агенттиктеринин ишмердүүлүгүнө салыктык текшерүү жүргүзүлүүдө укмкнын чүй облусу боюнча башкармалыгы сүт азыктарын өндүрүүчү ири ишкерлердин ишмердигин текшерүү бул мыйзамсыз ишке катышы бар башка адамдарды аныктоо чараларын жүргүзүп жатат президент садыр жапаров 11 майда шанхай ғызматташтық уюмунун баш чжан менде кабыл алды анда шкунун алқағында ғызматташының артықшылықты бағыттары, ұйымға мүчө өлкөлөрдүн аймактык коопсуздукту камсыз экономикалық соода экономикалық жаны маданий гуманитардық чөйрөлөрдөгү кызматташтыгын мындан ары өніктірі бойынша болды президент садыр жапаров шкунун эл аралык ысык көл марафонуна колдоо көрсөтүп катышканы үшін ыраазычылык білдіріп, мындай спорттық иш чараларды өткөрүү эл ортосундагы достукту чыңдоого ошондой эле шанхай кызматташтык уюмунун эл аралык аренада позициясын көрсөтүүгө чоң салым кошуп жатканын белгиледи мамлекет башчысы кыргызстан шкуга катышуусуна өзгөчө маани берерин жана уюмга мүчө мамлекеттер менен кызматташуунун баардык чөйрөсүндө мындан арда да кызматташууну тереңдетүүгө даяр экенин белгиледи ошону менен бирге садыр жапаров кибер коопсуздукту камсыздоо боюнча биргелешкен чараларды күчөтүүнү ошондой эле эл аралык маалыматтык коопсуздук чөйрөсүндө кабыл алынган документтерди практика жүзүндө ишке ашырууну белгиледи шкунун алкагында кызматташуунун негизги артыкчылыктары катары кыргызстан бардык четишилген макулдашууларды ошондой эле кол коюлган документтерди практика жүзүндө ишке ашырууну карайт жергиликтүү бийликтин жана жергиликтүү кеңештин депутаттарынын ыйгарым укуктарын өзгөртүү мыйзам долбоору сунушталды демилгечи жогорку кеңештин депутаты замирбек масадыков долбоор жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишин уюштурууда алардын милдеттерин так атқаруға ошондой эле конституцияга шайкеш келтирүү мақсатында іштеліп чыкканы айтылды депутаттын сунушу жергілікті кеңештин депутаты болу үчүн кесиптик орто билим талап кылынат башкача айтканда учурда мектепти бүткөндөр деле депутат болып шайлана сунуш боюнча жок дегенде колледждерде оқып келиши шарт жергілікті кеңіштер министрлер кабинетінің төрагасынын же президентке берген сұнышы бойынша таратылат деген норманы алып салу. жарандар өзі толған шарда мэр айылды айыл өкмөт басшы болып дайындалышына укук беру жана айылдық кеңіш депутаттарын 4-5 жылдық жылдық шайлы. Білгілей, кетсек 2021 жылдың жыйырма биринчи октябрында администрация жана жергиликтүү өз алдынча органдары жөнүндө жаңы мыйзам күчіне кирген анда жарандарға өзі туулган даким шаарда мэр айыл өкмөттө башшы болуға тыюу салынған. чүй районунун Ақсу алтын тулпар уна курулуш жана коммерциялык унааларды жыйнап чыгаруучу заводдун курулушуна капсула салынды Бұл туралы министрлер Кабинетінің маалымат қызматты қауырлады. кыргызстанда завод құру бойынша мақылдашуға Өзбекистанның президентті Шафқат Мүрзуевтің ұшыл жылдың январь айында болған Расми сапарының алқағында қол қойылған. Салтанатқа облыста еш сапар менен жүргөн министрлер кабинетінің тұрға сақылбек жапаров қатышты. жапаров кыргызстан менен өзбекистандын ортосындағы достық жаңы деңгээлге көтөрүлгөнүн белгиледи бул биздин өлкөлөр ортосундагы көп тармақты кызматташтыкты чыңдоо жана кеңейтүү боюнча макулдашуулардын негизинде жасалып жаткан иш деди министрлер кабинетинин башчысы алгачкы этапта заводдун өндүрүштүк кубаттуулугу жылына он миң унааны түзөт ашуын ашуун туруктуу орындары орундары түзүлөт кыргызстан өзбекстан мамилелери чындыгында тарыхый деңгээлге жетти жана жакшы жағынан жемиштүү болуп бараткандыгы кубандырат башкасы чек ара маселесине қойылды. төлөйкөн айылындагы заводдун курулушуна элет тургундары каршы болуп чыгышты алар заводдун жабылуусун талап кылып нааразычылык акциясына чогулушкан алар жайыт категориясындагы жерге алымбек датка жоопкерчилиги чектелген коому техникалык жабдууларын орнотуп алгандыгын айтышат мындан улам жергиликтүү бийлик өкүлдөрү эл менен жолугуп заводтун ишмердүүлүгүн убактылуу токтотуу чечимин чыгарышты

мында чогулган элүүгө жақын жай тургун төлөйкөндөгү шагыл чыгаруучу заводдун жабылуусун талап қылып жатышат аны алымбек датка жоопкерчилиги чектелген коому 2018 миң жылы куруп баштаган бұл ишкана эле тэлине бир топ тоскоолдуктарды жаратып жатыптыр анткени аталған компания жайыт категориясындағы жерге эл менен макулдашпай техникалық жабдууларын орнотуп алгандыгын билдиришүүдө заводдо курулган эми заводду деп да ошол заводдуко келип азыр иштешине каршыбыз эл талап кылып атат ушул заводду алып чыгып кетсин деп жабылсын деп атат кетсин эми себеп дегенде мына техникаларын алып келсин кайта кайта келип элдин кыжырына тийсин үч жолу тирешүү болду үч жолу тирешүүдө мен катыштым өздөрү билет алар Елді конфликттен алып қаштықта, елден бір бири немеге менен эмеге конфликтке кирип кетпесин наркы берки аны менен Қатар эл су үшкен каналға завод су топты топтоочу шакектерін мыйзамсыз өз білемдік менен орнотуп алған Бұл жағдайда елге толық су жетпей тартыштық жаралууда дешет элет завод ишке кирсе жол бузулуп жайыт тарып қалат деп қоып мындан улам укук қорғы органдарына чейін қайрылған бирок натыйжалуу жыйынтык шыққан емес. Бұл кредитке құрылған арыкда канал ошол кредитке төлөнгөн каналдың аз ел төлөп атат ар бир семья 500 жүз жылына Үйтет тұрған арықтан суын сууну тартып елге су суу жетишпей қалады. булардын жүздүк трубада жүздүк алып чыгышкан буларчы Егер ошо иштеген болса, елге су жетпейт бул жерде бир миңге жакын түтүн тийиштүү органдарданнан прокурор карас прокурору айткулов деген келип комиссиялар келип ошол жердеги жар адистер келип анан бул жерге туура эмес мүмкүн эмес экен деп туруп анан булар анан айткулув талап коет өкмөттүн убактылуу өкмөт башчы болуп турган катам сулаймановго талап коюп ушул жерден техникаларын алып чыгып келсин кайта ордуна келтирип койсун дейт калыбына келтирсин деп ал атқарылған емес. Зауыттың құрылысына қарсы болып жатқан эл менен төлөйкөн айыл өкмөтү жолықты, ал элдин талабы менен алымбек датқа жоопкерчилиги шектелген қоғымының ішін убактылуу тоқтату шешімін қабыл алды азыр мап кетсе келсе бдокумен ошонун Су жағындағы экология жағындағы бүт жағын аз... Қанда тармакт болса ошол тармакта бұт эле эмес бүт комиссиянын составында чечебиз да бұл нерсенин баарын жерге деп айтылады 2018 жылы аталған компанияға лицензия өнөр жай жана жер қазынасын пайдалану мамлекеттік комитеті тарауынан берілген. деген менен алымбек датка жоопкерчилиги чектелген коомунун қызматкере элдин қаршылығынан сауат 4 төрт жылдан бері тоқтоп тұрғандығын айтат ал мыйзам чегинде тиешелүү ұрқсат қағаздарын алуу менен иш башталғанын билдирүүдө пикир келишпештик болуп атат албай элдер иштетпей бізде ушу жергиликтүү биліктен бізде колдоо болбой атат бізге. Бізде баардык документтерді алганбыз біз. анан бұға чейин сотқа беріп келишти сот бішкекте Пермайск районда үш жолу берісті. үш жолу қарос қалтырды. калтырды біздің документтер баары мұйзамны болгондугу үшін. ошо Еске салсақ, төлөкөн айыл өкмөтү 7 айылды бириктирип турат анда жалпы 32 миңден ашуун калк 4900 кожолук бар айыл элинин басымдуусу дыйканчылык жана мал чарбачылык менен алектенишет Алмагүлерке багызы Бектурмойдунов бек турмойдунов ушундай кабарлар менен түшкү жаңылыктардын негизги топтомун жыйынтыктайбыз ош маалыматтык материалдарын расмий сайтыбыздан социалдык баракчалардан жана YouTube каналыбыздан күзөтүп туруңуздар